Намазды баштап туруп көп калтыргандарга күнөө көп болобу? Болот, албетте. Намазды андай таштабаш керек. Намаз таштап кое турган нерсе эмес да, намаз алып жүрө турган нерсе. Сизге намаздайчы эч ким колдоо көрсөтпөйт, ачык айтып коеюн. Азыр мына сиздер Чолпон Атадан келдиңиздер, Бостери, тияк бияктардан келдиңиздер, айылдардан келдиңиздер. Үйлөрүңүздө уйлар бар, койлор бар, сандыктарыңыздар бар, буюм кийимдериңиз бар, анча мынчаңыздардын машинеңиздер бар, үйлөрүңүздөр бар. Ошолор келдиби ушу клубка же келген жокпу? Келген жок. Бирок намазыңыздарчы келди. Жакшы түшүнүп алыңыз да. Мен Бишкектен келдим. Бишкекте менин үйүм бар, менин машинем бар, менин атым бар, өзүмө жараша кичине бир аз акчаларым дагы бар. Бирок мына Чолпон Атага келген жок да ошолор. Клубка менин үйүм батпайт, бирок мен намазым мен менен чогуу келди да. Мен ол асманга чыксам дагы, көлдүн түбүнө кирсем дагы сүзүп, намазым мен менен. Намазды таштай турган нерсе эмес, алып жүрө турган нерсе. Таштабаш керек намаз, эч таштабаш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга намазды баардык диндеги өкүмдөр, ата энени урматта, мечит сал, садака бер, тооба кыл, орозо тут, ажылык кыл, Куран оку, жакшы бол дегендин баардыгы жерде болгон, намаздан башка. Намазда асман, миражда Алла Таала миражга алып чыгып, бейишти көрсөтүп, Алла Таала анан кайтаарда белек катары берген намазды бүгүн таштап коебузбу? Кайраттуу болойлу, урматтуу эже карындаштар, кайраттуу болойлу, намазды таштабайлы. Калып кетсе өкүнүп, өкүнүч дагы чоң жакшы нерсе. Кээде каза болуп калат да, жумуш көбөйүп кетти, туристтер көп келип кетти, клиенттер көбөйүп кетти, тияк бияк учурунан эме болуп калды, кандай каза болуп калды. Аркасынан дароо окуңуз, таштабаңыз. Токтоп туруп, мен кичине намазымды окуп алайын деп, клиент эмне болсо болсун, балай болсо ошо болсун, дүнүйө эмне болсо ошо болсун, токтотуп мен намазымды окуп алайын. Көп болсо 5 эле мүнөт экен, 4 эле мүнөт экен. Намазды таштабайлы. Намазды таштабаңыз, кудай кааласа, намаз сизге көп нерсе берет. Ант ичип айтайын, намаздай сизге жардам бере турган намаз нур, кабырдагы сизге нур намаз. Мына чырак барбайт кабырда сиз мененчи, бир дагы бир тууганыңыз сиз менен барбайт, бир дагы жакыныңыз сиз менен чогуу жатпайт. Намаз сиз менен болот, намаз сизге жарык болот, намаз сизге шерик болот. Кантип таштайсыз сиз бул дүйнөдө? Акыретте эң биринчи эсеп китеп намаздан башталат. Намазы жакшы болсо, башкалары да жакшы болот экен. Намазы бузулса, анда башкасы хам кыйын болот экен. Пайгамбарыбыз жаны чыгып атат, акыркы сөздөрү: «Ассала, ассала, уама малакат айманукум». Намазга көңүл бургула, о үммөтүм, намазды таштабагыла. Мына бир күндө беш убакыт намаз, болбосо 50 балл намаз берген Алла Таала. Аллага ушунчалык намаз сүйкүмдүү экен, ушунчалык Алла Таала намазды жакшы көрөт экен, 50 маал намаз берген экен. Биринчи элестетсеңиз, жакшы көргөндүгү үчүн берет да. Ошон үчүн, иншалла, намазды таштабаңыздар. Калып кетсе, сразу казасын окуңуздар, өкүнүңүздөр: эми каза кылбайын, ушул акыркы болсун, багымдатта уктап калдым, эми эртеңден баштап өлгөнгө чейин каза кылбайм. Кайра ниет кылыңыз. Шайтан сизди азгырат, алдайт.